Учурда иштеп жаткан бардык бала бакчалар 2 мүнөткө өтөт деп тынчсыздануунун кереги жок. Түшкө чейин бир тайпада 25 бала окуса, түштөн кийин 25 бала окуп, бир күндө бир эле жерде 50 баланын билим алуусуна шарт түзүлө турган андай 100 бала бакчанын ачылышы күтүлүп жаткандыгын Билим берүү министрлиги кабарлайт. Тагыраагы 2025 жылга чейин дагы көбөйөт, ошентип 2 жыл аралыгында 560 жеткирилет. Буга чейин министрлик кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров балдарды багып түштө тамак берип уктатып, анан кечинде ата салып кетет деген философиядан баш тартып жатабыз деп билдирген. Балдар билим алууга гана келип, аларды уктатуу, ойнотууга кеткен убакыт жана чыгым үнөмдүрөт. Бийлик болсо бала бакча куруп, аларды китептер менен камсыздоого даяр. Бирок бакчаларды 2 сменага же болбосо 2 мүнөткө өткөрүү зарылдыгына токтолгон болчу.